Жылды Сулайманова баласын мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ден соолугуна калыбына келтирүү борборунда бир айдан бери дарылатууда. Жыйынтыгы жаман эмес дейт, бирок акырындык менен ден соолугу жакшырарына үмүтү арткан. Жылдыз айым буга чейин борбордук ооруканаларга кайрылган, бирок натыйжасы болбой акыры аталган борборго келген. Ал эми Ош облусундагы жападан жалгыз болгон борбордун имараты эски экенине карабай, дарыгерлер оорукчан балдарды калыбына келтирип жатканына ыраазы болууда. Ооба, бул эми областной болгондон кийин эми эски эле зданияда отурабыз. Эми булардын мүмкүнчүлүгү чектелген балдардыкы такай эле ушундай жерде болушу деле мүмкүн эмес. Өзүчө аварийный состояниеда эми жарым жартылайын болсо дагы Газпромдон келип ремонт кылып кетти деп атабыз. Бүгүн Кудайга шүгүр ачылышы болду. Бирок аварийный состояниеда ремонт кылыш керек. Газпром Кыргызстан компаниясы аталган борбордун 5 бөлмөсүн капиталдык оңдоодон өткөздү. Бир кылымдан ашкан имарат көп жылдардан бери ремонт иштерине муктаж болуп турган. Демөөрчүлөр борбордун абалын көргөндөн кийин дароо жардам кылууга ашыгышканын ачылыш аземинде айтышты. Сураганда эле ошо столовый деп жерге берип койсуңар деп. Анан кирип карап чыктык. Эми баардыгыбыз катай элебиз. Көрүп, иштебир ойго жүгүртүп анан кийин кайра чечим кабыл алдык. Ой. Башка жерде жардам берекетти. Бул деген баштагы. Аталган борбордо 87 баланын 60% шал оорусу менен жабыркайт. Борбордо буга чейин ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ден соолугунун калыбына келтирүүдө дене тарбия бөлмөсү зарыл болгон. Андыктан демөөрчүлөргө борбордун жетекчилиги ыраазычылыктарын билдиришти. Азыркы күндө реконструкция жолу менен ремонттон өтүп ишке киргизилди. Мынакей биз айыптан ыраазыбыз. Кабинеттерибиз бул бизге өтө керектүү болчу. Эмне үчүн дегенде бизге бул реабилитациялык борбор болгондуктан бизге келген балдарды биз ушу дене тарбия ыкмалары менен дарылайбыз, массаж жолдору менен жана дагы ток менен дарылайбыз. Ошондой эле Газпром Кыргызстан компаниясынын түптөлүшү менен өлкөдөгү газ тармагы түп тамыры менен өзгөрүлдү. Өндүрүш иштеринде ири ишканалар жаратылыш газын негизги энерго булагы катары тандап алууда. Бүгүнкү күндө аталган ишкана өлкөнүн өсүшүнө көмөктөшүп боюнча активдүүлүгү күч экени байкалууда. Алардын ишинин жыйынтыгында ушундай чоң көрсөткүчтөргө жетишип жатканы кубанарлык иш. Мен ойлойм, что бул элге жардам берип атканыбыз бул биздин социалдык жактан жоопкерчилигибиз. Чоң компания. Себеби компания Газпром Кыргызстан жалпы дүйнө жүзү боюнча, Россия боюнча, спорт жагынан, медицина жагынан, ар кандай тармак жактан көмөктөш болуп жардам көрсөтүп жүрөт. Ошон үчүн мен каалап кетет элем, ошо бияктагы балдарга айгып, оорубай, сыркабай, ушул жерде иштеп аткан коллективдерге дагы чоң таазим этип, ушундай энтузиазм менен иштеп аткандарына чоң терең ыраазы билдирет. 2014 жылы Кыргызстандын Кыргызгаз ишканасы Орусиянын Газпром ишканасына сатылып, Газпром Кыргызстан ишканасы түзүлгөн. Газпром Кыргызстан жоопкерчилиги чектелген коомунун башкы планына ылайык 2030 жылы Кыргызстандын калкынын 67% жаратылыш газы менен камсыздалат. Жүсүпбек Кошматулу, Улукбек Нарматов, Ош Прим жаңылыктары.